Саламатсыздарбы, урматтуу радио угармандар. Эфирде биринчи радионун күндүн темасы программасы. Студияда Талайгүл Чабдарова, уктуруунун режиссеру Максат Мамыралиев. Евразиялык экономикалык биримдикке кирген өлкөлөрдө Кыргызстандын эмгек мигранттарынын абалы кандай? ЭЭПтин алкагында мигранттарга кандай жеңилдиктер болууда? Социалдык, медициналык камсыздоо, пенсия маселеси боюнча көйгөйлөр чечилдиби? Биз ушул багытта кеңири сөз кылабыз. Биздин уктурууга Кыргыз Республикасынын мамлекеттик миграция кызматынын маалыматтык кеңеш берүү борборунун директорунун орун басары Алмаз Алыбаев жана Кыргыз Республикасынын социалдык фондунун бөлүм башчысы Жеңиш Мукамбетов катышат. Саламатсыздарбы? Саламатсыздар. Алмаз мырза, алгачкы сөздү сизге берели. Мына Евразиялык экономикалык биримдикке киргенден кийин мигранттардын абалы бир топ жеңилдеп калды деп көп эле айтып атабыз, бирок ал конкреттүү бир мисалдар менен дагы бекемделип жаткандыгы белгилүү. Анан сиздердин ошол миграция кызматынын маалыматтары кандай? Мурдага салыштырмалуу ушул ЭЭПке киргенден кийин биздин эмгек мигранттарынын абалы кандай болуп калды? Кайсыл өлкөлөрдө көбүрөөк? Албетте Россияда деп айтабыз, дагы кайсы өлкөлөрдө бар ушул ЭЭПке кирген өлкөлөрдө кандай маселе кандай чечилип атат? Ушул тууралуу маалымат менен маекти баштасак. Рахмат чоң. Белгилеп кетсек, белгилүү болгондой, Кыргыз Республикасынын эмгек күч ресурстары азыркы мезгилде Россия Федерациясында топтолгон. Айтып кетсек, официалдуу Тышкы иштер министрлигинен берген маалыматтарга карата 650 миң биздин жарандар Россия Федерациясында. Расмий, маалымат. Ал эми андан сырткары Казакстанда, Туркияда, Бириккен Арабтар Эмираттарында, Японияда, Кореяда биздин жарандар өзүнүн ар түрдүү себептер менен ошол мамлекеттерде ишмердүүлүгүн алып барат, окуу жүргүзүшөт. Эми ЭЭПтин алкагында жүргүзүлгөн иштердин эң негизги принциптеринен болуп, бул адам күч ресурстарынын жүрүшүнүн тоскоолсуз жүрүшү болуп эсептелет. Биринчи фазасында ошол жерде белгиленген. Биздин жарандар эч кандай патент албайт, орус тили боюнча экзамен тапшырбайт, же бизге келип туруп Россия Федерациясынын, же Казакстан, же Армениянын, Белоруссиянын жарандары келип уруксатсыз иштегенге мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Ошону менен бирге кабыл алуучу мамлекетте, эми Россия Федерациясына алып барасак, кабыл алуучу мамлекеттин эмгек кодекстери жана ошол эмгек менен байланыштуу мыйзамдары биздин жарандарга жалпысынан кабыл алуучу мамлекеттин мыйзамдарына тең болушат. Тең укукка ээ. Азыркы мезгилде Бириккен Евразиялык экономикалык союздун ишмердүүлүгүнүн алкагында работа без границ деген жумуш боюнча бир чоң жумуш алып барып атабыз. Быйылкы жылда биз пландаштырып атабыз. Жылдын башынан баштап бүт экосистеманы Казакстандын, Россиянын, Белоруссиянын, Армениянын, Кыргызстандын бирдиктүү электрондук форматка өтүү. Мисалы үчүн биздин жаран Россияга, Казакстанга болгон бош вакансияларды алып, ал жака жумушка орноштурууга мүмкүнчүлүк болот. Бул чоң советтин чечими менен кабыл алынган, ал боюнча Евразиялык экономикалык биримдиктин тиешелүү бюджет акчалары бөлүнүп берилди. Биздин Кыргызстандын инфраструктурасы буга туура келип атат. Ошону менен биз бул боюнча жумушту алып барабыз. Жалпысынан айтып караганда биздин жарандар салыштырмалуу башка мамлекеттерде ЭЭПтин мүчөсү болбогон мамлекеттерге караганда абдан чоң мүмкүнчүлүктөр пайда болгон. Андан сырткары эң негизгиси бул каражаттар. Мисалы үчүн патент төлөгөнгө, алганга, орус тили боюнча экзамен тапшырганга бир топ биздин жарандардын өзүнө чөнтөгүнө мындайча айтканда калып атат. Бул мүмкүнчүлүк шарттарды биздин жарандар колдонуп, Россия Федерациясында эмгек рыногунда биздин Кыргызстандын жарандарына башка өлкөлөрдүкүнө салыштырмалуу деңгээли дагы, аларды талабы дагы мындай спрос көбөйдү да, мындайча айткандачы. Легалдуу жумуш алып барганга эмгек келишимин түзүп, официалдуу иштегенге дагы көмүскө экономикадан чыгууга дагы бир чоң түрткү болду. Жакшы экен. Дагы ошол эмгек мигранттарын айрыкча ошо Россияда көбүрөөк деп атабыз. Ошол эмгек мигранттарын ар тараптан колдоо, социалдык, медициналык маселелерин чечүү багытында дагы бир топ сүйлөшүүлөр, келишимдер болуп атпадыбы? Алар кандай ишке ашып атат? Реалдуу бүгүнкү мүмкүнчүлүк кандай?
социалдык жактан жана пенсия маселеси боюнча Жеңиш мырза сиз айтып бересизби? Мына өткөн жылдын декабрь айында дагы бир топ маселелер чечилип калды окшойт да. Ооба, 20 декабрда Жогорку Евразиялык экономикалык кеңештин жыйынында Евразия экономикалык бирлигине мүчө мамлекеттердин ортосундагы эмгектенгендердин пенсиялык камсыздоо жөнүндө макулдашуу долбооруна мамлекет башчылары тарабынан кол коюлду. Эми бул макулдашуу кечээ гана иштелип чыккан эмес, бул 2015-жылдан баштап иштелип келе жаткан. Анан ортодо эми 5 мамлекеттин пенсиялык системалары ар кандай болгондуктан кандайдыр пикир келишпестиктер да болгон. Ошонун баарын жокко чыгарып, жалпылап бардык мамлекеттерге ылайыктуу ушундай пенсиялык камсыздоо жөнүндө макулдашууга кол коюлду. Макулдашуу эми азыр ар бир мамлекеттин парламенти тарабынан ратификациялангандан кийин гана күчүнө кирет. Учурда бул иштер жүргүзүлүп атат. Пенсиялык камсыздоо чөйрөсүндө негизги ушул келишимдин макулдашуунун негизги максаттарынын бири бул ушул жарандарыбызды 5 мамлекеттин ортосунда тең укуктарын камсыз кылуу. Ошол ар бир мамлекеттин аймагында иштеген мезгил үчүн ошол мамлекет пенсиялык камсыздоо боюнча милдеттенмени алыш керек деген негизги принцип ушул. Анан мурда буга чейинки жана шериктештиктин курамындагы мамлекеттердин ортосунда келишим иштеп келген. 92-жылы кабыл алынган бул келишимге ылайык аймактык принцип менен иштелип келген. Башкача айтканда 92-жылдын 13-мартынан кийинки мезгилде пенсияга чыккандардын баардыгы ошол мамлекеттин гана пенсиялык мыйзамдарына ылайык шарттарда жүргүзүлүп келген да. Андан кийинки мезгил үчүн көпчүлүк мамлекеттерде стаж эсепке алынбай келген, азыркы мезгилге чейин. Анткени ар бир мамлекеттерде негизинен тилектештик система иштейт пенсиялык. Ошондуктан каражаттардын баары ошол мамлекетке калып аткандыктан эч кандай өз ара бири-бири менен ошол каражаттарды алмашуу тууралуу эч кандай келишим кабыл алынган эмес. Ошондуктан азыркы кабыл алынып аткан макулдашуунун келишимдин долбоору боюнча мүчө мамлекеттер долбоор эмес, кабыл алынды го. Ошол мүчө мамлекеттердин эмгектенгендерди пенсиялык камсыздоо чөйрөсүндө биринчиден бул ошол эмгекке орноштурган мамлекеттин жарандары менен тең укуктуу иш жүргүзгөнгө, камсыздандыруу төгүмдөрүн ошол мамлекеттин мыйзамдарына ылайык чегерүүлөрдү жасоого, демек келечекте тең укуктуу пенсияга укуктарын аныктоо болуп эсептелет. Ар бир мамлекет аймагында иш стажынын мезгили үчүн төлөп берген төлөнгөн мезгил үчүн ошол мамлекет пенсиялык мыйзамдарына ылайык чегерүү жасайт. Стаждары ушул мамлекеттерде камсыздандыруу төгүмдөрүн төккөн мезгил үчүн жалпыланып эсептелет да. Башкача айтканда, мисалы үчүн бизде мисал эле алсак, бизде 20 жыл иштеп, андан кийин Россия Федерациясына кетип калып 10 жылдан бери ошол жакта иштеп жүргөн болсо, расмий түрдө иштеп камсыздандыруу төгүмдөрүн пенсиялык фондуна төлөп жүргөн болсо, ушул 10 жылы дагы укугун аныкташ үчүн стажына жалпыланып эсепке алынат. Ошондой эле башка мамлекеттерде дагы ушул ЭЭПке кирген мамлекеттердин территориясында иштесе, анын баардыгы жалпыланып эсептеле турган болуп атат. Анан бир айырмачылыгы айта кетишибиз керек, биздин жарандарыбыз да туура түшүнүп алышсын. Өтүп кеткен мезгил үчүн тилекке каршы биз пенсиялардын камсыздандыруу бөлүктөрүн экспорттоо жүргүзө албайт экенбиз. Буга чейинкисин жүргүзө албайбыз, бирок стажы эсепке алынат. Ал эми ратификацияланып келишим күчүнө кирген күндөн баштап топтогон каражаттары ошол мамлекеттин пенсиялык мыйзамдарына ылайык чегерилет дагы, сыртка ошол камсыздандыруу төгүмдөрүнүн эсебинен эсептелген бөлүктөрү гана экспорттолот. Башкача айтканда, Кыргыз Республикасынын жараны иштеп келген мамлекеттерден өзүнүн пенсиясына биякта укугу келгенден кийин биз сурамдарды жөнөтүп, ошол мамлекеттерден топтогон акча каражатын күчүнө кирген күндөн кийинки мезгил үчүн
ошол мамлекеттин мыйзамдарына ылайык котортуп алганга мүмкүнчүлүк түзүлүп атат. Башкача айтканда, бир эле адам 3-4 мамлекетте иштесе, ошол 3-4 мамлекеттин пенсиялык мыйзамдарына ылайык акча каражатын топтоп алат. Ошондо пенсиясы бир эле Кыргызстандын пенсиясы эмес, башка мамлекеттердин да пенсиясындай болуп келе берет да, бирок ал которуу жолу менен келет. Анан ушул акча каражаттарын которууда дагы бир топ маселелер болгондуктан азыркы күндө параллелдүү түрдө эле иш жүргүзүлүп атат. Ошол келишимди ишке ашыруу боюнча жобо иштелип чыгып атат. Ошого жараша баягы компетенттүү органдар кантип маалымат алмашат, кандай кимге кайрылыш керек, кандай учурда кандай шарттарда пенсияга укуктарын коргойбуз деген маселе каралып атат. Рахмат. Урматтуу радио каармандар, сиздер биринчи радиодо мигранттар маселесине байланышкан түз эфирдеги маекти угуп жатасыздар. 39-21-90, 39-19-33 телефондору аркылуу суроолорду кабыл алабыз. Андан сырткары Facebook'тагы биринчи радионун баракчасынан дагы көрүп, угуп, мигрант маселесине, деги эле мигранттардын көйгөйлөрүнө тиешелүү суроолорду берсеңиздер болот. Алмаз мырза, мына жогоруда айтылып атпайбы, реалдуу ишке аша турган, ишке ашып жаткандардын өтө маанилүүсү бул пенсия маселесинин чечилиши болду да. Мындан сырткары саламаттыкты сактоо тармагында, билим берүү тармагында дагы башка бир топ маселелер бар. Анан ушул боюнча баягы барган мигрант мыйзамдуу ишке кириш керек, бардыгын мыйзамдуу кылыш керек, документтери так болуш керек деген маселе өтө маанилүү да. Анан буга чейин да сиздер көп айтып жүрчү элеңиздер, ушул сиздерге кайрылса, тиешелүү түзүмдөргө кайрылып, кеп кеңеш алып, консультация алып, анан барышса депчи, ишти баштаарда. Ушул багытта түшүндүрүү иштери, ар кандай көйгөйлөрдү алдын алуу иштери кандай жүрүп атат? Миграция кызматынын мүмкүнчүлүгү канчалык болуп атат бул багытта? Абдан жакшы суроо болду. Азыркы мезгилде Россия Федерациясында жумуш алып барып аткан биздин жарандар, Казакстанда жарандар эң негизги көйгөй болуп, биздин жарандар ал жакка баргандан кийин ар түрдүү себептер менен каза болуп калган учурлар болуп атат. Бул биринчи көйгөйлөрдөн болуп атат. Маркумду өз мекенине алып келип жерге берүү. Анан 2 жыл мурда өкмөт тарабынан, азыркы иштеп аткан өкмөт тарабынан токтом кабыл алынган, өзгөртүү толуктоо боюнча. Ал жерде 50 000 сом бир төлөм берилет, маркумдун сөөгүн өз мекенине алып келүү боюнча. Анан ага чейинки 40-чы токтом болгон, ал жерде бир 20га жакын документ бериши да маркумдун туугандарычы. Анан ошол транспорттук чыгымдар бардыгын көрсөткөндөн кийин анан биздин борбор тарабынан карап төлөнүп беришти. Азыркы мезгилде 3 эле документ кабыл алууну сурап атабыз. Бул маркумдун өлгөнү тууралуу нотариалдык тастыкталган документ, алуучу кишинин паспорттун көчүрмөсү, анан кийин туугандыгы жөнүндө тастыктаган документ. Тилекке каршы эми каза болуп калганда маркумдун туугандары, тааныштары ошол жерде каражат керек болот экен да. Бул дагы бир көйгөй көрсөтүп атат. Азыркы мезгилде биз токтомдун долбоорун оңдоп, түздөп, керектүү элдин мүдөөсүн угуп, ошол жерге андан сырткары депутаттар, өкмөт тарабынан да бир топ бизге келген поручениялар буну аткаргыла депчи. Ошол 50 000ди дагы 100 000ге көтөрүү боюнча дагы сунуштама кылып атабыз да. Мындайча айтканда, ал акча каражаты жетпейт деп бир топ диаспорадан сунуштар келип түшкөн да. Бул Кудай буйрса, эгерде бул токтом кабыл алып калса, быйыл ошону ишке ашырабыз деген пландарыбыз бар. Экинчи маселебиз бул биздин жарандар, мына сизге буга чейин деле белгилеп кеттиңиз, көп учурларда өздөрү мындай эмгек келишимин түзбөй, бир кандайдыр бир кара схемалар менен иштеп, көмүскөгө түшүп, өздөрүнүн айлык маяназын албай калган учурлар көп болуп атат да. Анан биз дагы миграциялык кызмат буга чейин ээптин алкагында работа без границ деп айтып кеттим. Бул чоң экосистема, чек арасыз жумуш деген деп ошол жерде биз мындай түшүнүк киргизип атабыз. Кара жумуш берүүчүлөрдүн кара тизмеси депчи. Ошол айлык бербеген, маяналарын убагында албаган, тиешелүү мындай төлөмдөрдү аткарбаган жумуш берүүчүлөрдүн тизмегин кылып, ал жака мындайча айтканда жарандарды кирип иштебегиле деп иш-чараны көрүү боюнча максаттарды коюп атабыз да. Кудай буйрса, эми ушул быйылкы жылы бул ишке ашып кала турган болсо, биздин жарандарга да бир топ ыңгайлуу шарттар түзүлөт деген ойдобуз. Кошумчаңыз бар? Кошумчалап кетейин. Чындыгында эле мына
туура айтып атышат. Бул жерде расмий түрдө эмгектенген жарандар деп бекерден айтылган жок. Анткени жогорудагы мен айтып аткан келишим дагы ошол расмий түрдө иштеген адамдарга гана жарайт да. Ошондуктан ушул иш берген мамлекеттердеги иш берүүчүлөр менен эмгек мамилелерин расмий түрдө тариздештирип алыш керек дагы. Ошол социалдык төлөмдөрдү төккөнгө аракет кылыш керек. Антпесе келечекте баягы эле мурдагы эле система менен иштеп келе берсе, анда ошол боюнча эле укуктары корголбой калат. Ошондуктан расмий түрдө иштеп айлыгынан которулган акча каражаттарын өздөрү көзөмөлгө алып карап туруш керек. Анан бул боюнча дагы буюрса мына миграция кызматы менен Россия Федерациясынын эмгек жана социалдык коргоо министрлиги дагы бизге жардам көрсөтөбүз деп атышат. Жерлерде мына Россиянын Федерациянын региондорунда кайсыл жерде биздин жарандарыбыз көбүрөөк эмгектенсе, ошол жерлерге жеринде чыгып түшүндүрүү иштерин жүргүзгөнгө биз дагы кызыктарбыз. Көмүскө экономикадан чыгарганга иш берүүчүлөрдүн жанагы кара тизме деп атасыз, ошолордун баардыгын бизге дагы жардам болот эле деп атышат да. Анан биз ошол элчилик менен консулстволор менен иш алып барганга даярбыз. Буюрса чогуу чаран чыгып элге түшүндүрүү иштерин жүргүзөбүз деп максат коюп атабыз. Ошол биздин эмгек мигранттары көбүрөөк болгон Россияда мисалы миграция кызматынын өкүлчүлүгү иш алып барып жатат да азыр ушул тапта. Анан аларга да кайрылгандар же болбосо алар ушинтип жеринде кандай жардамдарды көрсөтүп атат? Жанагындай көйгөйлөр болгондо алардын колу жетеби же жанагындай коомдук уюмдар, диаспоралар менен биргеликте иш алып барасыздарбы? Бул Россия Федерациясындагы өкүлчүлүк эки тараптуу келишимдин негизинде түзүлгөн. Толук ыйгарым укугу бар миграциялык жааттагы маселелер боюнча ишти жүргүзүү боюнча. Ал жерде биздин жарандарды кабыл алуу боюнча дагы графиктер бар. Эң негизги көйгөй болуп ушул биздин өкүлчүлүктүн азыркы мезгилде биздин жарандардын айлык маяназын кайтарып берүү болуп атат да. Былтыркы жылдан эле эсебинен 6,5 миллион рубльдин тегерегинде акча кайтарылып берди биздин жарандарга. Бул абдан чоң жумуш болду. Анткени биздин жарандар маяназын ала албай калган учур, эмгек келишимин түзбөй койгон учурлар, эми 5 кол бирдей эмес экен, ар түрдүү жумуш берүүчүлөр бар экен. Ошол көйгөйлөрдү чечүү боюнча биздин кызматкерлер толук кандуу ишти алып барды. Алмаз мырза, мына жогоруда Жеңиш мырза айтып атпайбы, жана пенсия көйгөйү маселеси чечилип атат депчи. Бирок эгер жанагыдай расмий түрдө жумушка кирип, эмгек келишимдерин түзүп, ошондой бир мыйзамдуу иштебесе, аларга деле ошол пенсия деген маселе чечилбей кала берет да. Ушуну мигранттарга жеткирүү багытында кантип аракет кылса болот? Биз жумушка кетип атканда бир топ биздин мигранттарга мүмкүнчүлүктөр түзүлгөн. Бул биринчиден биздин официалдуу мындай интернетти көп колдонушуп атат, сайттарыбыз бар. Сайттарыбыз аркылуу маалымдайбыз. Андан сырткары эки түз байланыш телефонубуз бар. 1899 1977. Ушул номерлерге биздин жарандар кайрылып туруп тиешелүү маалымат алганга мүмкүнчүлүк бар. Андан сырткары мына азыр ушул биринчи кварталда биз элдер WhatsApp менен көп колдонуп атат. WhatsApp аркылуу ачык канал ачайлы деген оюбуз бар. Бул боюнча тиешелүү жабдуулар керек экен. Аны азыркы мезгилде донорлор менен сүйлөшүп атабыз. Тез убакыттын ичинде биз буну жумушка киргизебиз. Жетекчилик тарабынан бул боюнча буйрутма берилген. Биз муну аткарабыз. Буну да кошумча маалымдап элдерге жеткизебиз. Ошону менен бирге быйылкы жылдын биздин иштөө план графигибизде мына Кудай буйруса эмки жумадан баштап биз Ош областында кызматкерлерибиз барып эл менен жолугушуу жүргүзүшөт. Эл менен түздөн түз баарлашып, алардын көйгөйлөрүн угуп, ошону менен бирге бизде чет мамлекетке барып жумушка орношуу боюнча программаларыбыз бар. Жумуш берүүчүлөр өздөрү келип биз менен кошо эл менен жолугушууда элдер менен аңгемелешүү өткүзгөнгө мүмкүнчүлүк түзүп берип атабыз. Жакшы экен. Азыр бизде угармандар бар, кабыл алабыз. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Угуп жатабыз сизди. Кичине кечирип кошулуп калдым. Туура эмес болуп калса кечирип койгула. Мына биздин балдар азыр иштеп атпайбы Россиядачы, анан расмий түрүндө менин өзүм эле иним менен кызым бары иштешти да, ана расмий түрүндө алышпайт экен жумушка. Аларчы анан өзүңөр билесиңер, көрүнгөн жерден жумуш ошончо жол баскандан кийин жумуш иштешет да, аларчы
карайлап анан кирет экен, 1 жыл 6 айлап иштешип, айлыгын кичине аванса берип коет экен дагы, анан калган айлыгын беришпейт. Анан бир балабыз депрессия болуп келди. Ошол жерде прораб болуп иштеп 15 кишини иштеди ушу Кыргызстанданчы. Анан айлыктарын ала албай, ал орто жолдо жүгүрүп, же өзүнө жок, же балдарга жок. Эми ошолор карайлап каяка барат? Ошолорду биле албай эле кайра айланып, ушу именно борбор Москвада иштеп ошондой көргүлүктү көрүп келишти. Кандай кылсак да кимге кайрылат булар? Рахмат. Сизге дагы рахмат. Дагы бир угарманды кабыл алалы. Саламатсызбы? Алло, ассаламу алейкум. Угуп жатабыз. Бул эми жакшы маселе да. Бул мигранттар себеби эмнеде болуп атат? Биздин Кыргызстандан чыкканда расмий эмгек миграция министрлиги менен эмне үчүн келишим түзүп кетпей атышат? Себебин айтып кое болочу. Балким силер көп процент акча алып коюп атасыңар. Мыйзам чегиндечи, балким ошондон качып атабы дейм да. Рахмат. Азыр ошол жана өз алдынча жумушка кеткендер кандай болот? Анан атайын келишимдерди түзүп, жумуш берүүчүлөр менен сүйлөшүүлөрдүн алкагында кантип жумушка кетет? Азыр Алмаз мырза айтып берет. Андан мурдагы эженин суроосуна да сиз жооп берет окшойсуз, Эми биринчиден айтып кетерим, мен экинчи суроодон баштайм, анан ошонун негизинде биринчи суроого да жооп чыгат депчи. Биздин программаларыбыз ачык түрдө бар. Россия Федерациясында быйылкы мезгилде 80ден ашуун жумуш берүүчүлөр менен келишимдерибиз бар, алар иштейт. Эң актуалдууларынан болуп, азыр Москва шаарында жумуш берүүчүлөр менен келишимибиз бар. Алда мындай шарттар бар. Самолеттун билети бекер берилет. Бул биринчи. Экинчи, тамак ашы кээ бир учурларда жумуш берүүчү тарабынан төлөнөт. Кээ бир учурларда тамак аш мындайча айтканда арзан баада берилет да, күнүнө 80 рубль берилет да. Эми ошону акчаны кийин айлык маянадан кармап калышат. Жатаканасы бекер. Биздин шарттар боюнча, келишимдин шарттары боюнча, бир мындай общежитияда жашаса, бир комнатада 4 адамдан ашык жашабаш керек. Эгерде квартира боло турган болсо, 2 комнатный квартирада 4 адамдан ашык жашаганга болбойт. Биздин келишимибизде көрсөтүлгөн, самолеттун билетин алып беришет, барып иштегенге мүмкүнчүлүгү бар. Айлык маянасы. Эгерде күнүнө иштейм дей турган болсо, 1,5 миң рубль күнүнө берилет. Бул мындай салыктан, башкалардан бошотулган, төлөнүп бүткөндөн кийин колуна 1,5 миң рубль деп эсептей бериш керек. Мындайча айтканда 35 миң рубльдан башталат. Андан сырткары уруксат документтери. Баягы уруксат документтер дегенде мындай да, ал жерде учетко туруш керек адам. Андан сырткары мындай милицияга барып, ал жерге учетко туруш керек, ФМСгечи. Ошол жерде бир кандайдыр бир төлөмдөр бар, аны жумуш берүүчү төлөйт. Бул официалдуу түрдө эмгек келишимин Кыргызстанда кол коюлуп, көрсөтүлүп, анан Россиянын мыйзамына ылайык ал жакта кол коюлуп бекитилет да. Биздин гарантияларыбыз ушул. Эми экинчи маселе боюнча, эгерде бир кандайдыр жумуш берүүчү эл аралык нормаларга ылайык Россия Федерациясындагы ошол келишимдерди ратификациялаган, ал жерде бул адамды эксплуатациялоо болуп эсептелет. Биздин түз байланышыбыз бар. Биздин түз байланышыбызды дагы кайталап кетсек, номерлерде 1899 түз байланышыбыз бар, 1977 официалдуу түрдө ошол жерге кайрылып, эже бул маалыматты алса болот. Андан сырткары 64 17 14 бул биздин кабылдаманын телефону. Өзүнүн аты жөнүн айтып, телефонун калтырып койсо, мен азыр барып жумушта бул эже менен да кайра сүйлөшүп, буну контролго алып, бул маселени чечкенге түздөн түз биздин көмөк кылганга милдеттүүбүз. Ошон үчүн биз буну аткарабыз. Биздин борбордун аткарып аткан иштери боюнча биз азыркы мезгилде Турцияга, Бириккен Арабтар Эмиратына, Россия Федерациясына, Казакстанга жумушка, анан Түштүк Кореяга жумушка орноштурабыз. Бул боюнча биз ачык, айкын маалыматты беребиз. Бирок тилекке каршы элдер суроо берип атат. Маалымат жакшы жетпейт окшойт деген мага да бир мындай азыр көйгөй бар экенин билдирип атат. Биз дагы бул боюнча ишти күчөтөбүз. Деги эле ошол расмий түрдө жумуш эмгек келишимдерин түзүлүп жумушка кетиш үчүн жарандар кайда кайрылса болот? Мисалы, сиз жогоруда айткан өлкөлөргө барыш үчүн. Биздин борборго кайрылса болот. Бул Токтогул көчөсү 227. Бул Бишкек шаарында, Ош шаарында Ленин көчөсү 221де биздин борборубуз бар. Ал жерде тиешелүү адистер кеп кеңешти берип, түшүндүрмө берсе болот. Андан сырткары
уюлдук тиркемебиз бар, справочник мигранта деп. Бул жерде Google Play Market'ten барып көчүрүп, ал жерде мындай окуп, түшүнүп, адам башында мындай бир маалымат алганга дагы мүмкүнчүлүктөр бар. Ошону менен кошо дагы түз байланыш телефондорубуз бар. Рахмат, урматтуу радио угармандар, сиздер күндүн темасы программасын угуп жатасыздар. Биз Евразиялык экономикалык биримдиктин алкагында мигранттарга кандай жеңилдиктер болууда, ушул багытта сөз кылып жатабыз. Биздин студиянын меймандары Кыргыз Республикасынын мамлекеттик миграция кызматынын маалыматтык кеңеш берүү борборунун директорунун орун басары Алмаз Алыбаев жана Кыргыз Республикасынын социалдык фондунун бөлүм башчысы Жеңиш Мукамбетов бар. Азыр бизге байланышка чыккандагы угарман бар, анан Facebook пайдалануучулар да кайрылып жатат. Алгач угарманды кабыл алалы. Саламатсызбы? Саламатсызбы, Бишкекчанан Айлембек Төрөкан. Бүгүнкү күндө Москвада иштеп аткандардын эң көп арызданган жери түздөн-түз жолдон кармап, алардын чемпионун актарып, паспорт режимин ашыкча текшергендиги. Экинчиден, квартирада жаткан жеринен бастырып кирип, алардын укугун тебелеп, тынчтык бербестен, алардын мындай ынанымдуу иш аракет жасаганга мүмкүнчүлүк бербегендиги. Үчүнчү, таксист Бектуров Мокалов жана алардын түздөн-түз иш аракеттерин жасоого мүмкүнчүлүк бербей аткандыгы жөнүндөгү маселелердин баардыгын бул Москванын шааркомуна кайрылууга мүмкүнчүлүгүңөр барбы? Ошолор жөнүндө жардам берүүгө кандай иш аракеттерди жасай аласыңар? Же Бишкекте туруп эле ушул жерден акча жыйнагандан башка иш кылбайсыңарбы? Алемов. Рахмат. Азыр ушул суроо боюнча Алмаз мырза даярданып турсаңыз, бизде бир суроо бар экен. Пенсия маселеси Түркиядагы мигранттарга да чечилди дейдиңиздер эле, кандай маалыматтар бар дейт, айтып берсеңиз. Турция мамлекети менен дагы келишимге кол коюлган. Тилекке каршы азыркы учурда Түрк Республикасы тарабынан, парламенти тарабынан ратификацияланбай атат, күтүп атабыз ошону. Биз өз мезгилинде биздин парламент аркылуу бул келишимди ратификациядан өткөзгөнбүз. Негизги принциптери мен жогоруда айтып кеткендей эле Евразия экономикалык биримдигиндеги мүчө мамлекеттердин ортосундагы пенсиялык камсыздоо боюнча келишимдин принциптеринде эле да пропорционалдык, теңдемелүү принцип. Ал жерде дагы түрк мамлекетинде канча жыл иштесе ошол жактагы мамлекеттин мыйзамдарына жараша пенсиялаштырылат. Ал эми бизде иштеген учур үчүн биздеги мыйзамдарга ылайык. Ошондон кийин баягы алмашуу жүргүзүлөт деп атабыз, экспорттоо жүргүзүлөт деп. Мына бул жөнүндө сөз болуп кетти. Мына жогоруда да Алмаз мырза айтып кетти. Корея мамлекети менен Сауд Арабия мамлекеттери менен да иш алып барылып атат. Корея мамлекети менен аларда негизи топтомо пенсиялык система экен. Бизден айырмачылыгы анан 9% кармалат экен. Иш берүүчү 4,5, ишкер өзү иштеп аткан адам 4,5%ды пенсиялык фондуна которот экен. Баягы маалымат жоктугунан биздин көп жарандарыбыз барып иштеп расмий түрдө айлыгынан которгон акчасын албастан кайтып келгендер көп экен. Биз ошондуктан 2015 жылы Кореянын пенсиялык системасы менен макулдашууга меморандумга кол коюлуп, азыркы күндө социалдык фонд толук кандуу түшүндүрүү иштерин жана көмөк көрсөтүү иштерин жүргүзүп атабыз. Жарандарыбыз иштеп кайтып келген учурда дагы аркасынан акчалары которулуп келип атат. Биз тийиштүү документтерди топтогонго, ошол жаран бул жактан банктык эсеп ачкандан кийин ошол банктык эсебине которгонго жардам көрсөтүп атабыз. 25 адам алды, ортосу эсеп менен $3,000 тегерегинде ошо пенсиялык которууларын алып атышат. Аларда толугу менен иш берүүчүнүн эсебинен да кармалган каражаттар, анын үстүнө үстөк төлөмдөрү инвестициялык кирешеси менен которуп берет экен. Ушул айырмачылыгы бар. Анан азыр мына жерлерде жолугушууларга барганда да айтып атабыз, эгер ошол жака бара турган болсоңор, өзүңүздөрдүн укуктарыңыздарды билип алып, келе жатканда кайтарып ала турган акча каражаттарын кайтарып алгыла деп. Бул боюнча иш жүргүзүлүп атат. Сауд Арабиясы менен дагы, мына азыр Италия менен да сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Биздин көп жарандарыбыз ошол жакта да иштешет экен.
негизинен Өзбекстан менен дагы баягы өз ара кызматташуу келишимине кол коюлган. Келечекте ушундай иштерди дагы жүргүзөбүз деген ойдобуз. Анан азыркы учурда түшүндүрүү иштерин биз кол борбор аркылуу дагы, өзүбүздүн сайт аркылуу дагы жүргүзүп атабыз. Азыркы күндө эми жаңы технологиялар мүмкүнчүлүк берип атпайбы, интернет аркылуу каякта болбосоң дагы маалымат алганга. Ошондуктан биздин соцфонд чекиткейжи деген сайт аркылуу кирип маалымат алсаңыздар болот. Андан тышкары жеке эсебинен маалыматты мына жеке электрондук камсыздандырылган адамдын электрондук кабинетин ачканбыз. Бул система июлдан баштап иштеп атат. Бир жолу келип арыз менен кайрылып, өзүңүздөргө пароль алып, каттоодон өтүп койсоңуздар, биздин сайт аркылуу ошол жеке кабинетиңиздер менен бир топ арыздарды алыстан берсеңиздер болот. Бул камсыздандыруу эсебинен көчүрмөгө, жанагы топтомо фонддун акча каражатын көрүп алабыз десеңиздер, ал боюнча пенсияны чектөөгө, пенсияны кайра эсептетүүгө, пенсиянын төлөнүшүн бир булактан экинчи булакка которууга, пенсияны узартууга, жанагы майыптыгы боюнча ушундай учурларга арыз бергенге, анан баягы өзү дагы арыз менен кайрылууга мүмкүнчүлүк берилип атат. Кол борборубуздун номери 1202 түз номер. Кайрылса болот. Анан ишеним телефондору 54 33 16 57 66 61. Рахмат. Бизде жанагы Алимов Төрөкан агайыбыздын суроосу бар. Алмаз мырза бул боюнча азыр жооп берет. Дагы бир угарманды кабыл алалы. Саламатсызбы? Алло, саламатсыңарбы? Угуп жатабыз сизди. Алайкул, рахмат, өмүрлүү болгула. Тиги мен миграционный службага өзүм личный эле өтүнүчүм бар эле. Айтыңыз, угуп жатат сизди. Эми силер аркылуу Таалайкүл мага тиги миграционный службадан жардам берген. Рахмат, өмүрлүү болгула. Кызым, инимдин кызы депор болуп калганда, анан Майрамбек деген жигит ошо российский эмеден МВДдан кат алып берген. Депор болгон кызды снимать этилди депчи, келе берсеңер болот деп. Анан мен шашып 4 айдан кийин, 5 айдан кийин, 4,5 айдан кийин билет алып учурайын десем, тиги жерден өткөрбөй койду. Бул жалган кат экен. Мындай депор болгон списоктон снимать этилген жок деп. Анан кайра Майрамбекке чыгып, алардын дагы шайын оодарып, тияка бияка жүгүрүп, эчтеке кыла албай койдук. Айланайын. Алмазбы, аты ким? Жардам берип ушу. Энеси россиянка, ал гражданка, иниси да ошо Россияда төрөлгөн. Анан ушул жака кошолбой атам эне менен баланы. Ушуга жардам бере аласыңарбы, Айланайын? Сиз азыр сиз координатыңызды да калтырып койсоңуз азыр биздин режиссерго. Жооп бере бересизби, Алмаз мырза? Мен биринчи суроо боюнча жооп берип коеюн. Бул айтып кеткен аксакалдын көтөргөн көйгөйлөрү боюнча Тышкы иштер министрлиги толук көзөмөлгө алып атат. Бардык кандайдыр бир терс көрүнүштөр, ошондой мыйзамсыз көрүнүштөр болгон боюнча Россия Федерациясынын биздин элчилигибиз, генералдык консулство тарабынан бүт Россиянын аймагында бул көзөмөлдө. Мына акыркы болуп кеткен окуялар боюнча дагы расмий түрдө Россия Федерациянын официалдуу жетекчилери өздөрүнүн позициясын билдирди. Туура эмес болуп калган мыйзамсыз көрүнүштөр боюнча. Экинчиден, кандайдыр бир терс көрүнүштөр болуп атса, бул сигналдарды жеткизүү үчүн биздин ушул жерде өкүлчүлүктөрүбүз, Тышкы иштер министрлигинин өкүлчүлүктөрү, биздин генералдык консулстволор бар ал жерде, ал жака маалымат жетиш керек деп ойлойм. Негизинен бардык түрдө биздин мамлекеттик органдын уюшулган биримдиктүү иштер жүргүзүп атабыз, маалыматты толук жеткизгенге аракет кылып атабыз. Анан баягындай оор бир мындай кине койгон, бул туура эмес деп, акчаны алып атасыңар деген, бул каяктан келди, эмне болду, ошол боюнча да тактап берип койсо аксакал. Биз дагы тиешелүү, мына азыр дагы угармандар угуп атат, өкмөттүн адамдары угуп атат бул боюнча дагы. Биз дагы тиешелүү иш-чараны карайлы. Бул боюнча көрүнүштөрдү кылайлы. Эми кара тизме боюнча бул дагы абдан чоң көйгөй. Бул Россия Федерациясына кирүүгө тыюу салынган адамдар боюнча азыркы мезгилде 60 миңден ашуун адам кара тизмеде. Дагы деле. Бул былтыркы жылы дагы расмий түрдө Россия Федерациясынын президенти Кыргызстандагы келген иш сапарынын алкагында дагы бир топ биздин жарандарга мүмкүнчүлүк түзүлгөн амнистия боюнча биз иш-чараны алып аткарганбыз. Быйылкы жылы дагы биз ойлоп күтүп атабыз, ушундай бир иш-чара болот деп. Не дегенде, бул биздин Кыргызстандын жарандары Россия Федерациясында жүрүп мындай мыйзам бузууга дуушар болуп,
Анан кара тизмеге кирүүчүлөрдүн сандары болгон да. Эгерде биз былтыр Россия Федерациясынын ошондой бир кандай кадамы болбогондо, быйылкы жылда божомол менен бир 180 000 адам болуп калмак да. Ошон үчүн 3 эсе мындай аз болуп атат. Бул биринчиден. Экинчиден, азыркы мезгилде эже мындай контакттарын берсе, биздин кызматкерлер менен кошо биргеликте бул иш-чараны алып, толук кандуу маалыматты берип, эмне себептен мындай болуп калганы боюнча маалымат берейик. Дагы бир жолу аракет кылып көрөсүздөр, Көзөмөлгө алабыз. Рахмат. Анан бир маселени тактап койсок да, Алмаз мырза, мына сиздер Бишкекте отуруп эле акча чогултуп атасыздар деп атпайбы? Бир нерсени дагы угармандар билип алганы дурус го. Айрымдары билет деңизчи, жанагы жеке менчик компаниялар, ар кандай фирмалар дагы бар да, чет өлкөгө жумушка жөнөтөбүз деген. Анан алар дагы ошол көрсөткөн кызмат көрсөткөндүгү үчүн да акы алат. Анан айрымдар ойлошу мүмкүн, ушунун баардыгын эле миграция кызматы Бишкекте отуруп алып акча чогултуп, анан башка жака жумушка жиберип атат деп. Ошондой фирма, компаниялардын көзөмөлдүгү кимдин жоопкерчилигинде? Бул компанияларды көзөмөлдүгү бул миграция кызматынан көзөмөл жүргүзөбүз. Мыйзамга ылайык, эгерде айлык маяназынын 50%-на чейин бир жолу төлөм алганга укугу бар. Мисалы үчүн $200 айлык маяназы болсо, $100 ал өзүнүн көрсөткөн тейлөөзү үчүн, алганга кызмат көрсөткөн үчүн акча алганга укуктуу. Биздин программалар бул мамлекеттик деңгээлдеги программалар. Биз бул көмөк көрсөткөн үчүн биз акча албайбыз. Биз башка жарандарды укугун коргоо үчүн жана аларга шарт түзүү үчүн мындай мамлекет тарабынан түзүлгөн орган. Рахмат. Дагы бир суроо бар экен. Россияда жашап, вид на жительство алып, пенсияга чыгып келсе болот дегендин канчалык чындыгы бар дейт Жеңиш мырза? Ушундай дагы имиштер аралап жүрөт го коомчулукта. Россия Федерациясында эле эмес, бардык мамлекеттерде пенсия менен камсыздоо туруктуу жашаган жери боюнча жүргүзүлүп келет. Азыркы күнгө чейин келишим күчүнө киргенден баштап жанагындай экспорт катары которула турган болуп атат. Азырынча бул туруктуу жашаган деген эмнени билдирет? Ошол мамлекеттин республикалык же болбосо федеративдик бюджетинен төлөнө турган төлөмдөргө болгон укугун тастыктайт. Мисалы үчүн бизде базалык бөлүгү бар пенсиянын, үстөк төлөмдөр бар, компенсациялык төлөмдөр бар. Мунун бардыгы республикалык бюджеттин эсебинен төлөнөт. Эгер биздин жараныбыз Россия Федерациясына кеткен болсо, келечекте биз анын болгон камсыздандыруу бөлүгүн гана которуп беребиз. Ал эми бул жактагы республикалык бюджеттин эсебинен төлөнө турган төлөмдөр которулбайт. Бул шарттар, талаптар келишимде так жазылды. Анткени ар бир мамлекеттин бюджетинен төлөнө турган төлөмдөр бар экен. Ошондуктан ошол туруктуу гана жашаган жери боюнча ошол төлөмдөр төлөнөт. Калганы жанагы камсыздандыруу төгүмдөрүнүн эсебинен эсептелип чыгарыла турган бөлүктөрү толук кандуу төлөнүп берилет деп эсептелип атат. Анан Россия Федерациясына бизде жалпысынан кеткенде ушул барып баягы жашоого эме алат экен, вид на жительство деп коебуз. Анан ошол алганда Россия Федерациясы ошол учурда гана пенсия менен камсыздоо маселесин карайт. Анан эгер бул жакта иштеген мезгилин аларда 2002 жылга чейин эсепке алат экен стажга. Ошондуктан азыркы күндө бизде өтө көп бардык жарандыкты алган, жарандыкты албастан жанагындай вид на жительство алгандардын бардыгынын пенсия менен камсыздоо маселеси тургандыктан Россия Федерациясынын пенсиялык фонду бизге сурамгаттарды абдан көп жөнөтүп атат. Азыркы күндө бүт ушул Кыргызстандын аймагында иштеген мезгил үчүн Союздун убагынан берки мезгилдердин баарын текшерүүдөн өткөзүп атат. Биз бул боюнча да сүйлөшүүлөр жүргүзүп келгенбиз. Эмне үчүн ар бир адамдын иштегенин эле баардыгын эле текшерип атасыңар? Союздун убагында бирдей эмгек китепче, баягы бирдей шартта жумуш менен камсыздоо жүргүзүлгөн. Ошондуктан сурамгатты жөнөтпөгүлө десек, алар айтып атышат, бизге ушундай жасалма документтер менен ошол кайрылгандар болуп атат. Орто Азиядан барган жарандар, кайрылуулар текшергенде чыкпай калып атат. Ошондуктан биз текшерүүгө мажбур болуп атабыз деп. Ошондуктан биздин жарандарыбызга да айтып коеюн, эгер бул жактан алып кеткен документтериңизди кандайдыр бир жасалмалоо менен алып барсаңыздар, ал өтпөйт. Анткени
кайрадан текшерүүгө жөнөтүп атышат. Бизге дагы көп жумушту пайда кылып атат. Анткени бул кошумча иш болуп атат бизге. Бардык аймактык башкармалыктарга биз кошумча барып текшерип бергиле, мунусун сураткала. Ошол эле архивдик мекемелерди биз сурамдар менен аябай көмүп салып атабыз. Анткени мына Бишкек шаарында негизги басымдуу бөлүгү ушул жактан кеткендиктен ишкана мекемелердин көбүнүн архивге өтүп кеткен документтер аркылуу сурамдарды жөнөтүп атышат. Рахмат. Момунов деген Facebook пайдалануучу жиберип атат өзүнүн суроосун. Бүгүнкү күндө эң көйгөйлүү маселе Москвада каттоо болуп атат, регистрация дейт. Бул боюнча азыр эреже талаптар өзгөрдү да, мисалы ЭЭПке киргенден кийин, Алмаз мырза. Жалпысынан каттоо боюнча дагы биздин жарандардын мүмкүнчүлүктөрү бар. Ал жерде биздин жаран 90 күндүн ичинде катталса болот да. Бул негизгиси. Анан кийин биздин жарандар көп учурда өз алдынча жумуш издеп барган үчүн бул көйгөйгө өздөрү кабыл алып калып атат да. Анткени жумуш берүүчү айтып атат: "Мен каттооң менен сенин иш алып барбайм, сен өзүң катталып кел, анан жумушка алам" деп, жумушка алам деп. Ошондон дагы бир топ көйгөй келип чыккан үчүн биздин жарандар жалпысынан айтып караганда бул мегаполисте Россия Федерациясынын өзүнүн жарандары дагы Москвада каттоо туруу өтө оор. Рахмат. Суроону угалы. Акыркы суроо болсун. Саламатсызбы? Кыскача айтыңыз. Саламатсыздар. Мен мындай суроо да. Орустардын эмгек ресурстарынын жетишпегендиги үчүн элинин саны өспөгөндүгү үчүн жанагы өздөрүнүн программаларын кабыл алып атат да. А биздин барган эмигранттарга мамиле тигиндей болот. Баягыдан бери айтып атышты бардык радио угармандар да. Менин суроом мындай да. Биз ушул алардын ички маселесин түшүнүп туруп, көрүп туруп, биз алар менен бөлөк мамлекет болгон менен башты бир эле мамлекетпиз да. Эмне үчүн биздин мигранттардын укугун жогорутан да мыйзамдын деңгээлинде биринчи барганда жанагы регистрация, учеттон баштап жанагы договор менен иштегенге, айлыгын алганга чейин күндөн ары бери басып тургандагы жана контролуна чейин бир тартипке келтире албай келебиз да канча жылдан бери. Кыскача айтып коюңуз, эми жанагы ЭЭПке киргендеги эреже талаптардын аткарылышы, жанагы ишке ашып аткан долбоорлор, мунун баардыгы ушуга болгон аракет да, Алмаз мырза. Мен айтканым, биздин программабыз боюнча бул киши көтөрүп кеткен маселе мына. Жумуш берүүчү учетко коет, биз аркылуу кетсе. Жумуш берүүчү айлык маянасынын гарантиясын берет. Тамак ашы, жатаканасы, биздин жаран бар, самолеттин билетин бекер алып берип атат. Мындайча айтканда өтө ыңгайлуу. Ошону менен биргеликте миграциялык кызмат быйылкы жылы мынакей Кудай буйруса жакында болуп калышы мүмкүн, уюшулган түрдө Россия Федерациясына жумушка орноштуруу боюнча келишимди биз иштеп чыгып атабыз россиялык өнүктөштөр менен. Бул жерде дагы бир топ өзгөрүүлөр болот. Рахмат. Уктуруу соңуна чыгып калды. Бир сөз менен жооп берип койсоңуз, Жеңиш мырза. Россиядан жаңы эреже менен пенсияга чыгып жаткандар чыгып жатышабы деген суроо. Кайрылып жатышабы? Жаңы эреже күчүнө кире элек, ошондуктан азыр чыгып атат деп айта албайбыз. Анткени укуктары кеминде 12 айдан кийин гана пайда болот. Анткени 12 айдын ичинде топтому жасаш керек экен. Ошондон кийин гана экспорттоо маселеси көтөрүлөт. Ал күчүнө киргенден кийинки мезгил үчүн. Демек, жогоруда айтылгандардын баардыгын эске алып, жарандар ошол нерсеге даярдана башташ керек экен. Рахмат. Урматтуу радио угармандар, биз Евразиялык экономикалык биримдикке кирген өлкөлөрдө Кыргызстандын эмгек мигранттарынын абалы, алардын пенсия маселеси, социалдык медициналык маселелери кандай чечилип атат, ушул багытта сөз кылдык. Биздин уктурууга Кыргыз Республикасынын мамлекеттик миграция кызматынын маалыматтык кеңеш берүү борборунун директорунун орун басары Алмаз Алыбаев жана Кыргыз Республикасынын социалдык фондунун бөлүм башчысы Жеңиш Мухамбетов катышты. Сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Ишиңиздер ийгиликтүү болсун. Урматтуу угармандар, көп маалыматтар топтолгон бул уктурууну силер Facebook'тагы Биринчи радионун баракчасынан да кайра угуп койсоңуздар болот. Программаны алып барган Талайгүл Чабдарова, режиссеру Максат Мамралиев. Кайрадан эфирден жолугушканга чейин саламатта болуңуздар.